Эртеге дозокко түшүп калгандар кыйкырып, азапталып, ыйлап, өкүрүп, кор болгондо бейиштиктер сурайт экен: «Ма салакакум фи сакар?» Эмне нерсе түрткү болду силердин дозокко түшүп калганыңарга? Калу лам наку минал мусаллин. Биз намаз окубайт элек, аттиң, аттиң, намаз окубайт элек. Биз кыямат күнү жалганга чыгарып жүрө бериппиз, кыямат жок деп жүрө берген турбайбызбы. Кээде айтат эле ушундай бир молдолор, аалымдар, даватчылар: «Э, кыямат бар, э, кайра тирилебиз, ар бир кылган жакшы жаман амалдарыбыздын отчету болот, эсеп китеби болот, Алланын алдында неаматтарына жооп беребиз, сурак бар, сурак бар, бейиш акыйкат, тозок акыйкат», — десе, айта берет да, эмне барып келиптирби деп жүрө бериппиз. А көрсө, баардыгын пайгамбар көрүп келген.